Хатиб Багдади ошол өзүнүн китебинде, Тарих Мадинат Салам китебинде, анна Ибрахим, мынау Ибрахим бин Саад, кана южизул гина бил уд, комузга окшогон дурус дешкен. Бул киши Мадинада казы болгон дейт. Кечээ мен комуз дурус, эми ушул жана дуфка окшоп атат десең, каамат жөнүндө адамдар укмуш: «О, сен комузду». Алар дагы ошол жанагы мен Бакыт Токтогулдук Бакыт деген бир шейх бар, аябай жакшы сөз айтты да: «Комузга каршы чыккан канында кыргыздын каны жок», — деди, ушу бир аралашкан деди. Комузга каршы чыгып аткандарда кыргыз бир нерсеси бар деди. Ошо комузду эмне деди? Кыргыздардын комузу ал жерде дырың дырың дейт, калганын жакшы сөздөрдү айтат. Ал туткучуп турган пайгамбарыбызды мактайт, башка кылат. Кыргыздын улуттук нерсеси. Ошону дуфка эле окшоттук. Жанагы дуфка уруксат берилген, жанагы домбурага, ошого эле окшош. Ошого чогуу устаз дагы: «Мен өзүм угуп жүрөм, ушуну арам деп айта албайбыз эми», — деген. Мына Ибрахим бин Саад ошол комузга окшогон менен ырдап эле жүрчү экен. Мына жазылып турат. Ким ушуну билем десе, Ибрахим бин Саадтын өмүр баянын окусам, эмне дейт? Аннал Ибрахим кана южизу, дурус дейт эле, ал гинаа, ырдаганды, бил уд, комуз менен. Ошого мен балдарга айттым: «Уд деген эмне экен, сүрөтүн чыгарып берип койгулачы», — десем, мына балдар чыгарып келди. Арабтардын уду мынау экен. Комуз, а? Жок, бирок комуздуку биздики үчөө эле, мунун 28 кылы бар экен. Бирок ошо менен эле бирге эле мынау Ибрахим ушуга уруксат бериптир. Муну кичинекей эле чыгар десең, муну портрет кыла турган. Демек, комузду жетиштүү, э? Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Бул Камилден дагы айтып бердикпи? Болду, э? Камилден дагы айттык. Болду. Кеттик эми. Эми мен жазганда эмне? Кала Ахмад ва Яхья, Ахмад ибн Хамбал, Яхья бин Саид Каттан, Абу Хатим Рази, Абу Зура Разилердин баардыгы Ибрахим Саадты сика деген сөз этип барганlar. Дагы мен бир нерсени айтайын. Ибрахим бин Саадтын жанагы уудду, комузду жакшы көргөнүн бүтүндөй аалам билген. Ошону билип туруп эле имам Бухари ушул хадисти ошондон риваят кылган. Мунун адаласы түшкөн жок го. Кой, бул астагфирулла, арамды адал кылып атат дебей эле имам Бухари ушуну хадисин риваят кылып, Сахих Бухариге киргизген. Харун Рашидтин мезгилинде бул киши Багдадка барды деп атпаймынбы? Харун Рашид ал жерде халифа болчу. Баргандан кийин Харун Рашид сүйлөп калды дейт: «Музыка, гина жөнүндө эмне дейсиң?» — десе, Ибрахим бин Саад: «Эмне, мен да сага да жамандаштыбы?» — деген. «Мага уут алып келгиле», — деген, жанагы комузду алып келген. «Ошону черткенден кийин анан хадис риваят кылып берем силерге», — деген. Адамдар ошонун хадисин угуш үчүн комузун угуп, андан кийин хадисин риваят кылган. Бирөө ишенбесе, ошонун өмүр баянын издеп чыксын. Ибрахим бин Саад хадис риваят кылырдан мурда жарым саат ырдап туруп, анан хадис риваят кылыш экен. Адамдар муктаж болуп, ошого келип отуруп, хадисин риваят кылып укчу экен. Ошол мезгилде мындай бир пайгамбарды сүйгөн бир нерселер болсо керек, э? Ал деле Ибрахим бин Саадтын кадырын түшүрүп, анын адаласын түшүрбөгөндүгүнө караганда, ошого бир жакшы сөздөр менен бир пайгамбарыбыздын мактаган сөздөр же бир насаат сөздөр айтылынса керек. Бирок ошол мезгилдеги бирөө дагы: «Ибрахим Саад, сен комузга уруксат берипсиң, сенин хадисиңди албайбыз», — дебептир. Баардыгы хадисин алып, хадисин китептерине алып келген. Ибрахим бул киши сика, эч бир адам жөн эле кичине тийишишти го, кичине анда далилдеп бердик. Тукуллима фихи била кадин, себепсиз эле эмне кылган мүмкүн, ошондо угуп калып, кичине тийишкен, комузду адалдап атат депчи. Адал дегенде дурус деген, жайыз, а? Таң калыштуусу, Ибрахим бин Саадтан Бухари, Муслим, Абу Дауд. Тирмизи, Ибн Мажа, Насаи, алтоо тең риwayat кылыптыр. Эгерде ошол жанагы комузу, анын кадыр баркын түшүрө турган болсо, эч ким хадисин албай коюш керек болчу. Сап башында имам Бухари. Кала Абу Зур'a, имам Абу Зур'a Рази, чоң алым: فأقام بها ولي بيت المال بها لهارون رشيد. Анан карап тур, анын жөн эле хадисин да угуп койбой, Харун Рашид байтул малга, министерство эмне, министерство финансы кылган экен өзүнүн халифалык мезгилинде. Мынакей, Абуху Саад, атасы Абдурахман ибн Ауфтун баласы, валия каза ал Мадина, Мадинага казы болгон экен. وكان من جملة أتباع التابعين، табииндерден болгон дейт. Ушул жерде бир нерсени айтайын. كان موليد إبراهيم سنة 800، توفي ببغداد سنة 883. Кеттик. أتباع التابعين، табииндерден. قال имам Бадриддин Айни ал-Ханафи. Бадриддин Айни Ханафи биздин аалымыбыз Умдатул Кари деген китеп жазган. Сахих Бухариге шарх. Мынакей. Ошол киши биринчи томунун 279-унда. Ушул китепте эмне деп коюптур? Мин жумлати табиин, табииндерден деп коюптур. Аллаху алам, бу сабкул калам. Атба табиинде бу киши табииндерден деп коюптур. Аллаху алам. Кийин маалыматты биле жүрөсүңөр. Бул атба табииндер. Себеби бир китепти карап, эгер ушуну окуп аткан болсом, мен табиин деди, табиин экен деп кетип калсаң, адашып каласың. Ошон үчүн бир канча китепти караш керек. Азуннуху хада мин сабқил калам, валлаху алам деп койдум. Бул бияка жазып атканда калемден гана кате кетип калышы. Атба дегенде жазылчан табиин деп кетип калган болушу мүмкүн. Бирок бул эмне? Атба табиин. قال مصعب الزبير كان جامعا بين الحديث والفقه والمروءة. Адеп ахлакты, фикхти, хадисти жам кылган адам болгон экен Ибрахим ибн Саад. Башка бирөө айтпасын да, бул билбейт, өкүмдөрдү билбейт, ошон үчүн комузду мынтип атат дебесин да, бул эмне? Фикхти да жакшы билген экен. Хадисти дагы, анан такыбалыкты дагы жакшы билген экен. Азыр бирөө айтпасын да, анан кийин бул концерт коюп атат деп. قال النسائي وابن خراش ثقة дептир бул кишини. قال ابن سعد وكان ثقة كثير الحديث. Хадисти көп риваят кылган.